Мына бул ийгиликтүү жолчу деп аталган мектепке чейинки билим берүү үчүн арналган көргөзмө курал. Бул балдардын дүйнө таанымын кеңейтүүсүнө, балдардын май тамандуулугун алдын алууда чоң жардамын тийгизет дейт. Аталган көргөзмө куралды номер 17 ынтымак балдар бакчасынын усулчусу Тамара Жусубалиеванын идеясы аркылуу ишке ашырылган. Анын эмгек жамааты ийгиликтүү жолчунун жазалышына, анын ишке ашышына жардам беришкен. Азыр бала бакчага келгенде эле биз эң кезекте, эң биринчи кезекте ушул балдардын ден соолугун биринчи кезекте карап, анализ берип, изилдеп алышыбыз керек да. Ошол себептен биз ушул май тамандуулукка карата жолчолор жазадык. Андан кийин эле ушул 2021 жылы биз улуттук форма мектеп 2030 долбоорунда проектинде биздин бала бакча ошол улуттук форумга Бишкекке барып калдык. Ошондо биз ушул жолчолорубузду алып барганбыз. Ал жерден ушул чет мамлекеттен келген ошо биздин жетекчибиз Бронвен ушул жолчону жактырып, анан глобалдык форумга алып келесиздер деп бизге тапшырма берген. Андан кийин эле быйылкы жылы эле ошол мектептер 2030 долбоорунан чоң глобалдык форум болду Бишкек шаарында. Мында 10 мамлекеттен өкүлдөр келди жана кызматкерлер келип ошол жерден чоң форум болуп өттү. Ошол жерге да биз мына Агахан фонду дагы ушул материалдарына жардам берип, биз андан сырткары дагы дорожкаларды ушундай ийгиликтүү жолчолорду жасап бардык. Мунун атын биз ийгиликтүү жолчо деп атап алдык. Ал жерден дагы ошол 10 мамлекеттен ашык келди. Ошолдун баардыгы ушул жолчолорубузга кызыгып, бул кандай жазалат деп ошонун баардыгын сурашып, аябай кызыктар болушту. Ийгиликтүү жолчо балдар үчүн мыкты көндүмдөрдүн катарын толуктайт. Мында балдар жыл мезгилдерин, планеталардын айлануусун, жаныбарлардын геометриялык фигураларды мыкты деңгээлде үйрөнө алышат. Май тамандуулугун алдын алат, андан сырткары табигый материалдарды тааныйт, кармап көрөт жана дүйнө тааныма кеңейет. Ошол айлана чөйрөдө эмне кубулуштар болуп жатат? Мисалы үчүн бирөө жумшак болсо, бирөө катуу, бирөө учтуу болсо, бирөө тоголок. Ушунун баарын айырмалап салыштырып билип, бул систем ыкмаларына да кирет да, бул систем технологияларына да кирет. Мунун баардыгы колдон жазылды. Эми бул 3 метрден жазылып, ар бири өзүнчө белгиленип, төрт бурчтукка ар бири өзү өзүнчө отурду. Мында болсо балдар ушул жерден дагы ар бир сабактын түрүнөн дагы өтүп кетсек болот да. Мында бул жерден айлана чөйрө сабагын дагы өтсөк болот. Сабактын түрлөрүндө да баардык педагогикалык процессте ушул жолчону колдонсок болот. Мына табигый таштардан жазылды, жиптин түрлөрүнөн жазылды, нукура жиптердин, нукура жыгачтардын түрлөрүнөн жазылды. Андан сырткары бактардан, кадимкидей эле бактардан кесип ошолдордон жасалды, тобурчактардан жасалды, чүкөнүн түрлөрү болду, үлүлдөрдү болду. Бүт бул жерде бүт табигый материалдар, андан сырткары улуттук баалуулуктарды камтуу максатында. Анан чекелерине шуру менен чачылар түшүрүлдү. Баланын колу, манжалары канчалык кыймылсыз болсо, анын логикалык ой жүгүртүүсү, сүйлөсү дагы ошончолук жай өрчүйт. Андыктан ар бир ата-эне наристесинин майдоо моторикасын өрчүшүнө жардам берүүсү керек. Ал үчүн 2 жашка чейинки наристелердин колуна, бутуна массаж жасап, ал эми 2 жаштан жогорку балдар менен манжа жана колду активдүү кыймылга келтирген оюндарды ойноо жетиштүү. Ал эми ийгиликтүү жолчо көргөзмө куралы балдардын майдоо моторикасын өрчүшүнө өбөлгө. Наргиза Жумадил кызы, Жолдошбек Курманбеков, Мирзат Муталипова, Теңир Тоо Таңы.